Так, ушул койлор сатыкка коюлуп атат. Кочкор менен кочкор дагы отдельно сатылат. Мындан бөлөк семенник арпа, маргрен деген сорт сатылат. Туугандар, ассаламу алейкум! Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Экран астында турган ушул козулуу койлор сатылат. Кара Балта шаарынан, Чүй облусу. Козулары чоң чоң болуп калыптыр, туугандар, көрүңүздөр. Анан дагы арашан, ал дагы кочкор дагы сатылат, туугандар. Ээси маалымат берет, байкебиз биздин катталуучубуз экен. Көрүңүздөр, үрөөн да сатылат, туугандар. Назар салып көрүп туруңуздар. Номерлерин коебуз, чалып сурасаңыздар болот. 20 сомдон арпанын үрөөнү сатылат экен, туугандар. Сортун айтат, видеодо бизге жиберди. Сиздер лайк басып, каналды колдоп туруңуздар. Козулуу койлордун баалары 25 000ден 35 000 сомго чейин, кочкордун баасы 80 000 сом. Так, ушул койлор сатыкка коюлуп атат. Кочкор менен кочкор дагы отдельно сатылат. Мына мондай болгон козулар, 3 айлык козулар менен кошо. Баардыгы сегиз баш. Келишим соодада, соода келишими болот. Алтоо козусу менен баардыгы тең бооз. Мына чоң 2,5 айлык козулары момундай кара кашка козудай козулар. Бир ургаачысы бар, калганы эркек. Мына кочкор. Бул отдельно сатылат, арашан кочкор. 2 жаш. Мындан бөлөк семенник арпа, маргрен деген сорт сатылат. 20 сомдон килограммы. Семенной. Сертификаты бар.